Az halkı salt veriyorum diye bir konuda sorsan. Olur mu? Olur mu? Olur mu? Çok açıyor. Çok açıyor. Çok açıyor. İşte grup ayı oldu. Бізде ошол Чаткал район боюнча, аябай эле Алабка район боюнча кен байлыктардын кени бизде экен. Ошол Алабка Чаткал районунчо аябай ошол лицензияларды мындай жөн жай эле ошо бирөөлөргө сатып, бирөөлөр менен ошо келишим түзүлүшө эле мындай эч кимге карабай эле өз билери менен кылып эле келишип атат. Азыр бийлик эми бийлик бизде да мындай элди да карап койсо болмок, тең салмакты алып ал жерде биздин ошол туулуп өскөн жерибиз, ошол жерди биз приспозада коргой эле деген ниетте кылып жүрөбүз. Биз Алабка Чаткал ынтымагы коомдук бирикмеси болуп түзүлүп баштаганбыз. Азыркы учурда Бишкек шаарында ушу чогулуп, ушул азыркы терек сайда ызы чууга байланыштуу бир кайрылуу жасайын деп атканбыз. Себеби бизге WhatsApp аркылуу, башка социалдык тармактар аркылуу көптөгөн чакыруулар келип атат. Биз ушу ар бир айылдан 50-дөн 100-дөн бала чыгарып 12 айыл өкмөт бар Чаткал Алабка районунда. 12 айыл өкмөттөн 50-дөн 100-дөн бала чыгарып биз ошол жерге барайык деп, биз пока азырынча муну токтоп тургула, азыр мындай керек эмес деп токтоп турабыз. Анан бул балдарды 15 баланы 14-15 баланы бийликтен албетте адилеттүү түрдө чыгарып берүүнү талап кылабыз. Себеп эми ал эркек кишинде мындай нерсе болуп турат. Буларды деле биздин жергиликтүү тургунду сабаган, ага эч кандай көңүл маанин деле берген жок. Ал эми 15 бала боюнча мыйзам иштеп кетти да, булар боюнча мыйзам иштеген жок да, бир тараптуу болуп. Кытайларга да нааразылык болду. Бизде өзү кен байлык казылып, мурда эле рудник болгон. Сурмай чыгып турган кадамжай менен кыргыз алтын менен иштешип турган. Кийин эле түрктөр барышты, түрктөр сатып алды деди. Ошентип отуруп түрктөр барышты дагы. Булар баргандан эле өздөрү менен эле жабык иштешти. Элге ачык маалымат жок, эл менен байланышы жок эле өздөрү бүт жактарды тороп алышып эле. Биз мурда барып жүргөн эми контора дечүбүз, мурда актериктин эмесине барсак эле уже киргизип список менен киргизе баштаптыр. Анан эмнеге мындай деп булар ушундай талап койду деп. Офисине кире албайсың, өзүңдүн талабыңды айта албайсың. Сүйлөсөң эч ким укпайт, алар тил түшүнбөйт экен. Переводчигин издешиң керек болот, переводчиги туурага туура атабы, турумус маалыматпы билбейсиң. Мен ошондуктан мен баягы түрктөргө элдердин нааразылыгы көбөйүп барды да. Барган сайын элдер жашоодон кыйналып атты, тем более кредиттери, кредит деген нерселер басып калды терек сайды. Алар каяктан алат? Бүт жагы таш тоо, таштан башка эчтеке жок. Бак кылайын десе жери жок, мал кылайын десе жери жок, жайлуу жок. Анан кыйналган эл ар кайсыдан анан кийин нааразылык болот экен да. Анан түрктөргө нааразылык башталды. Же бизден жарандар иштесин ошол эмеден, фабрикага болобу, тиги горнойго болобу, каягына шахтага болсо дагы десе жок, бизге ушундай билимдүү, илимдүү балдар керек деп өздөрүнүн кадрларын апарып баштады. Анан биздин балдарды алат дагы, алгандар эле жөнөкөй эле черный рабочий кылат. Тигилердин айлыгы өтө аз и көп жумушту биздин балдар аткарат экен. Ну ошого да карабай эми биздин балдарыбыз аз болсо да иштешип атты. Көп жарандарыбыз иши жок, нааразылык көп. Анан ошентип күчөп-күчөп отуруп анан булар уже жабык болуп баштады да. Бүт жактарда ограждениелер тосуп баштады. Тоскондо анан ушул кечеги башталган, биринчи башталган эмеде биздин бир бала ошо мал кайтарып баратканда эле кайка барасың деп өткөрбөй коет. Тосуп алган жагынанчы. Эми мурда ошол жерден бүт эле жарандар өтүп, ошо жашоочулар малдарын кайтарып келип, кенен кесир басып жүргөн жерден бала ошондой эле деп өтүп баратса эле, кайка өтүп баратырң, ушундай малым бар эле, ушуну кайтарып келейин дедим эле десе өтпөйсүң дейт. Андан мурунда бир келинди ошондой кылып кайтарып жүргөн экен. Анан эми бул бала айтат, эми мен жылкым өтүп кетти, ошону кайтарып алып келип алайын десе жок деп өткөрбөй экөө тартышып, мен өтөм баары бир десе сен кайка өткөзсөң биз тугуп өтөп эле. Анан жанагы вагонуна сүйдүрүп кирип тиги төрт бала, төрт спецназ тиги баланы тепкилеп ура кетишет экен. Анан бияка турган караул көрүп калат, келин көрүп калат дагы
Ай, ушинтип тиги баланы сүйдүрүп барышып балдар уруп атыр, спецназдар. Дегенде эле анан балдар чыгып калат да, бияктан же дананын ушунун классташ балдары тиги баланы куткаруу үчүн чыгып калышат. Мына нарасылык ошодон башталып, тиги анан балдар бияктан барганда эле тиги спецназдардын экөө ыргып келет экен жардан, өздөрүн таштай берет. Ташташып бергенден кийин тиги бала бирөө кармалып калат да, ошо эми бир баланы эми бурутулуп эле өлтүрүп уруп таштап алган. Эми баягы бала ачуулуу болуп барган. Эми балдар 4 бала спецназ деген тиги баланы уруп атыр дегенде корккондон секирип иштеди алар. Азыркы учурда Чаткалы районунун Терекси айыл өкмөтүндө абал өтө курч. Баягы кызыл токойдон Алапкадан баратканда кызыл токой айылынан уже машинелерди өткөрбөйт, токтоткон, полный транспорт кыймылы жок. Нары жагы Чаткалдан, Чаткалы районунан ортодо Терекси 7 километр, почти 10 километр жерге жөө, мектеп окуучулары да жөө барат мектепке, башкалар да полный элди бөлүп эки жакка, эки жактан келген кошулуп жардамга келгендер эч ким өткөрбөй атышат азыркы учурда. Анан кечээ күнү 500-600 милиционер жүрдү да, бүгүн уже 1,5 миңге чукул милиционер жүрөт дейт. Алабыка дагы, башка жактарда милиция каптап эптеп ошо жаштарды баягы тынчтык митингге чыкпаганга күч колдонуп, булар кандай десем күч колдонуп чыгарбай атышат. Анан негизи эле буга 2 декабрь күнү башталган окуяга өкмөт тараптан эч кандай реакция болгон жок. Кечээ күнү гана Жанар Акаев көтөрүп чыккандай реакция болду окшойт, бирок точно барып өкмөттүн өкүлдөрү бар элек билбейм, аны данный момент билбейт экем. Негизи эле биздин экологияны булгап, суусту булгап, тоолорубузду талкалап, ошо Чаткалы алабуканын мурун кандай экологиялык таза болсо, азыркы учурда барып көрсөм мектеп окуучусунан баштап уже давление сөзсүз түрдө чыгат. Почти 50% давление болуп бүткөн, мектептин жөнүнөн сурамжылоо жүргүзүп көрсө болот. Анан айта кетчү нерсе, дагы оорулар иши кылып таза суунун булганышы, бул жөнүндө видеолор бар. Мен эгер керек болсо видеолорун берем. Экологиялык чыгым төлөнбөйт да? Экологиялык чыгым төлөнбөйт, эч кандай компенсация жок. 1 сом компенсация бир компания Алабыка менен Чаткалда албайт. Казган алтынын канча пайызы бизге? Казган алтындын көп жаналарда лицензия алган компаниялар, булар биздин мамлекетке, мен билгенде мисалы Базымчак 1 сом акча төкпөйт мамлекетке. Налог 68 миллион бир жылга Коктош айыл өкмөтүн төксө 2% өнүктүрүү фондуна гана төгүп берет, болду. Башка канча алтын чыгып кетти, канча хоба, канча тонна, канча жез эч ким билбейт. Бул жөнүндө районун акими дагы, айыл өкмөт дагы, депутаттар дагы эч ким билбейт. Бул жөнүндө жогорку кеңештин депутаттарына суроо бергенде алар да билбейт, эч ким билбейт. Бул эми мындайча айтканда баягы скрытый нерсе болуп калган да биз үчүн. Биз билбейбиз канча тонна чыгып кетти, канча алып кирди.